2000-х годах АБР оказал поддержку в улучшении доступа к услугам здравоохранения в отдаленных районах страны. Балдарга кандай помощь оказать эти скрепки, тут парнирует кеткин, пошел метод торду колдону, жардам гусет кележаталас. Турету агамда туреттен кийинки балдардын өлүмү саны азайды. 2008 жылы Алай районунда 14 аптека ачылган. Оорулар рецептерди пайдалана алышат. Арзанатылып берилет, көпчүлүк дарылар даже бекер берилет. Зарыл дарылардын бардыгын алып турабыз. Рахмат силерге.